Мол 25 Мостатрет компаниясынын кейбир кызметкерлери 2018 жылдын караш айынан бери жалак алмаган. Курулуш компаниясы орташа эсеппен ар жумушчуга 800 000 теңге карыз. Курулушчулар алашак акчасы бар, бирок бас директордун колу коюлган мына тизимге энбей калгандар көп дейт. Сентябрь келди, балдарга мына кийим керек, барлыгы карыз, оганда карыз, кредит, барлыгы. Энди сөз жок, буларга айтат, мен эчтеңе дей алмайм энди. Энди жокары жакта откандардан көмөк сурайм. Жиналгандар компаниянын бирнеше курулуш нысанында жумуш иштейт. Сайлаубай Жалгасбаев Алматы Караганды таш жолу боюнда көпүр салып жаткан жумушчулар жалакы берилмеген соң жумушту токтотканын айтат. Айлык бермегенсин биз 3 айдай болду бармаганыбызга. Чакырганда жок буякка жумушка. Бизге да осы жигиттер сыякты обещание берет. Мынеке беремиз 1-7 жылдандар, 2-7 жылдандар 5-чи күнү берем дейт. Биз күтөбүз. Жумушчулар компания башчылыгы журналисттердин келетинин эсип кетип калганын айтат. Казыр компания кеңсесинин эсиги жабык, айлык маселеси кашан чечилет деп суроо үчүн эсикти кактык, коңурууду да бастык, бирок эч ким жооп бермеди. Мо 25 Мостатрет компаниясынын директорунун жеке телефонуна да хабарластык, туткану көтөрмөдү. Алматынын жолуна жоопту акимдик өкүлү компаниянын каладагы жумуштарына кажетти каражатты аудардык дейт. Хабардармыз ол деген Емсоого байланыштуу эмес кой, алардын зарплата алмай жатканы. Алар бүкүл республика боюнча зарплата аламай жүрөт. Бош жерлерге салалатын жерге салган конструкцияларынын жумуш дегендери үчүн акчасы толугу менен төлөнгөн алар. Кастанда биздин прокуратура көмөккөшүүгө биз дайынбыз. Караңыздар, заң боюнча калай болуу керек. Жумушчулар маселеге Алмалы ауданы акими менен прокурорлор араласса да али чечилмейт дейт. Бир топ курулушчу осы проблеманы айтып, шилде айында да шагымданган. Мо 25 Мостатрет бир нече жылдан бери Казакстан аумагында негизинен көпүр жол айрык салуу менен айналысатын курулуш компаниясы. Манас Кайыртайулу, Азамат Жанкатов, Азат Ньюс.